Ханым апа бул альбомдорду баалуу буюмундай сактайт. Анда 200 жакын айылдаштары менен жердештеринин тарых таржымалы жазылган. Талас районунун жөнөкөй китепканачысы Каным Жээнчороева 50 жылга жакын убакытта согушка катышкандар жана үйүнө кайтпай калгандардын тизмесин тактап жазган. Кээ бири үйлөнө элеп да кетти. Ошолордун баардыгы, ошолордун каза болгондордун баардыгын бири мына айылда ошолорду эстеп, ушулар бир бизди коргоп жүрүп, ушинтип алыста жүрүп курман болду деген, ошолорду кийинки муун билип калсын деген эле ниет менен ушуларды мына жазып ар бирөөнө минтип ыр арнап. Каным апанын жарым кылымдык эмгегинен альманах чыгарууну чек ара кызматынын ардагерлер кеңеши колго алган. Кеңештин төрагасы Сталбек Асакеевдин айтуусунда мындай жыйнак буга чейин чыккан, бирок жаңысын басууга каражат жок. 500 экземпляр үчүн 200 миң сом керек. Первые два альманаха мы выпустили при поддержке. Эки жыйнак Орусия элчилигинин жардамына жарыкка чыккан. Азыр болсо акча жок. Бир китеп үчүн 350 сом керек. Ардагерлер кеңеши биримдикте болсок жеңишке жетишебиз деп акция уюштуруп, анын алкагында демилгени колдоого коомчулукту үндөдү. Аталарыбыздын эмгегин кандай даңктасак дагы биз аларга аздык кылат. Алар өздөрүнүн жашоосу, өздөрүнүн каны, жаны менен ушул мекенди коргоп, бизди ушул жашоого, жашоону тартуулаган ошол адамдар. Эгерде жарык көрсө ушул альманах, биздин ушул кичинекей да болсо гүлдөстөйбүз болор деген ойдобуз. Альманахтын жарык көрүүсүнө кайдыгер карабаган мекендештерди 0312 54 92 31, 0555 95 01 57 телефонуна кайрылып же экрандагы банктык эсепке акча которууга чакырышат. Бурулай Сурманкулова, Бекназар Шерманбетов, Коомдук 1-канал.